Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Кербенчи Kg каналынын катталуучулары, жаамат! Бүгүн сатууга чабкар ат чыгат. Азыр чабкарды көрсөтөбүз, чаар аттын маалыматын алып беребиз. Линиясы бар дейт, кандай линия экенин ошолор боюнча сурайбыз, туугандар. Исабай, бул аттын жөнүндө маалымат берчи. Бул атты күздө алгам. Өзү айгырда жүргөн экен, өзүнүн эле Аксыда. Аксыда жүргөн. Кызыл Тууда жүргөн экен. Кызыл Туу деген жеринде жүрүптүр Аксынын. 3 жыл айгырга койгом деп берген. Анан өздөрү алман улакка чаппаган. Өзү бул шаарда жүргөндө Таласта күлүккө чапкан экен. Күлкө чабылган бекен башында бул? Башында күлүккө чабылган жеринен кызыгып, айгырга алып келип койгон. Азыр жашы канча? Жашы азыр 5 азы. 5 азы, жазга 5 азы. Ошондо буюрса 8 жаш болуп калат экен. Кимде ким айгыр кылам дегендерге. Бунун линиясын айтсаң, линиясы өзгөчө деп аттың, жакшы аттын жанагы. Ошо эгези айтышы боюнча, ошо миллиондун түскө түс бала уругунан деген да, баласынан деген. Анда бул азыр кандай, эгер муну аныктап бер, чындан ошонун уругунанбы десе, кандай кылабыз? Аныктап беребиз. Номерлери бар? Адамдын номерлери бар. Болду, туугандар, мына миллиондун уругунан издегендер болсо, туугандар, мына көрөсүңөр. Буттары тазабы, шишиктери жокпу буттарында? Таза бүт жагы. Демек, 5-5ке чабылыптыр командага. Анан айгыры үйүрү бар экен. Ооба. Аламан улак пока көрө элек экен. Жок. Аттын бою канча бар? Аттын бою 1,60 уровеньге. 1,60 уровеньге. Жамаат. Аттын чоң. турушу ушу. Болушу деген? Болушу. Асанке, мындайраак ошол жерде токтоңузчу, токтоп туруң, биз барып жакыныраактан көрсөтөлү кабактарын. Токтоп туруң, чаарларын карагыла, эриндери, мурдун таноолору, көзүнүн айланасынан бери чаар экен да жаныбардын. Буттарын көрсөтөлүчү, буттары, омуроолору, туяктары. Бул аламан улакка чабылбаса, буттарында тебеленген эч нерсеси жок экен да. Жок. Сорузун да карагыла, санеттер. Жал куйругу жок эсе экен да, кулундардыкындай. Жаныбар бул бастырылбай турганбы? Күздөн бери али ийниле элек. Үйдө эле туруптур да бул? Ооба. Демек, буну негизинен урук алганга колдонсо болот экен да. Негизи өзү күлүк болгон бекен, күлүк бекен? Өзү күлүккө чабылган. Күлүккө чабылган экен, туугандар. Мына айгырга да коюлуптур, азыр үйүрү дагы гарантия экен. Чар аттардын мүнөзүн өзүңөр билесиңер, туугандар, чар атты баалагандар билишет кандай ат болот деген. Бул Аксынын Ак Терек деген айылынан тартып атабыз. Азыр бул атты Ак Терек айылынан тартып атабыз, ушу чабкарды, туугандар. Дарегин сурап жана кылгандарга, Аксынын Ак Терек деген айылындабыз, туугандар. Атты көрдүңөр. Токтотуп туруңчу, ушундай токтотуп туруң, санеттерин көрсөтөйүн. Санеттерин карагыла, куйруктарын көтөрүп жүрүшү, жалын, башын көргүлө, мына буттарын. Бунун баасын канча дейсиң эми, аттын баасын, эң кызыгын айт. 3000 доллар деп атам. 3000 доллар. Кеми барбы? Кеми бар, ооба. Жеткирүү кызматтарычы, кандай кылабыз ал жагын? Баардыгы бар. Ал жагын дагы келтиресиңер буюрса? Ооба. Мына, жамаат, болушунча маалыматты алып бергенге аракет кылдык. Мындан ары өзүңөр телефондон сүйлөшүп, такташып дегендей, дагы жетишсиз болуп калган маалыматтарын өзүңөр сурайсыңар. Асанке, оңго солго бир буруп коюңуз, көрүп коелу. Жаман адаттары жок буйса? Жаман адаттар жокпу? Адаттар вообще жок. Бери уруң. Машалла, мына, туугандар, бол, көп кыйнабаңыз, могу көптөн бери туруптур, така дагы жок экен бутунда, баягы тердеп кетти. Атты көп кыйнабай эле коелу, анчадан бери минилбей турган экен. Мынакей, туугандар, чабкар сүйүүчүлөрүнө атты көрүңүздөр, жанына келип да көрсөңүздөр болот. Айтып өткөндөй, Аксынын Ак Терек деген ушундай жаңы конуш бар Аксыда, ушул жерге келип көрүп, номерлерине байланышкыла, сүйлөшүп, аттын болушу ушу экен, ушу турушунда соодалашабыз дейт, туугандар. Кааласа жанына келип, кааласа телефон аркылуу экен. Биз бул номерлерин калтырып кетебиз астына, номерлерге байланышка чыгып, атты сүйлөшкөнгө биз маалымат үчүн номерлерин калтырып кетебиз астына, описанияга жазып коебуз. Баасы дагы айтылды, 3000 долларга. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Бүгүнкү сатууда чабкар болду.